бизге бирөөнүн 1 метр жери кереги жок. Бирок ошол эле кезде 1 метр жерди да бербейбиз. Мынакей мусулман адам кандай? Бирөөнүкүн албайт, өзүнүкүн бербейт. Өзүнүкүн бере турган болсо ошон үчүн жан берсе шейит болот деп атат мынакей. Эгерде бул адам şu чегараны коруп, дүйнөдөн өтүп кете турган болсо, кыямат күнгө чейин кылган жакшы амал жазыла берет, муну токтобойт дейт. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах вассалату вассаламу аля расулиллах амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, ардактуу кызматкерлер, энелер, аталар, агалар, барыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, райымы жана берекеси болсун. Биздин келүүбүздүн максаты да ушул. Биринчиден бир зиярат кылып, экинчиден бир ыраазычылык билдирип, Куран окуп, курман болгондорго иншалла бир сооп багыштап, бир аз кайрымдуулук иш болсо дагы көңүл да көңүл экен. Ошо менен биргеликте эле динибиздеги бул кызматтын баасы, бул кызматтын Алланын алдындагы даражасы, ошол эле кезде канткенде биз татыктуу кызмат өткөрөбүз. Өз ара ынтымак, бир туугандык, боорукерлик, баатырлык, эр жүрөктүк боюнча Кудай кааласа темабыз ушул. Башынан айта кеткендин максатын алгач иншалла биз түшүнөйлү. Биз баарыбыз Алла Тааланын пендесибиз. Дүнүйөгө келдик ахиретке кетиш үчүн. Дүнүйө үчүн жаралбаппыз. Дүнүйө биз үчүн жаралыптыр. Биз жараткан Алла Таала үчүн жаралганбыз туугандар. Бул мусулман адам Алланы эстеп, ахиретти унутпай жашайт экен. Мусулман адам коркок эмес экен. Мусулман адам сараң эмес экен. Мусулман адам алсыз эмес экен. Мусулман адам жараткан Аллага толук өзүн ишенип, өзүн таштаган, өзүн сактаган, өзүн берген адам, өзүн тапшырган адам, жараткан Алла Субхана ва Тааланын коргоосунда канча жашаса да бактылуу, түбөлүктүү ахиретте да бактылуу. Алла Субхана ва Таала Кур'ан-ы Kerim'inde ya eyyuhellezine amanu, ey iman keltirenler, isbiru, sabır kılgılar. Ve rabitu, ve sabiru, ve rabitu, vettakullah leallekum tuflihun. Sabır kılgılar. Aramga barbay özüңөрдү кармагыла. Başыңарга кайгы келсе, чыдап тургула. Таат ибадатка бекем болгула. Ve rabitu, мынакей рибат деп коет мына чегараны коргогондорду. Варабиту, силер чегараны коргоп тургула. Душмандардан, жаман кара ниеттерден, ар кандай ушундай нерселерден бардыгынан чегараны коргоп тургула. Ваттакулла, Алладан коркуп, өзүңөрдүн ниетиңерди бузбай, амалыңарды бузбай, Алладан коркуп, арам нерселерди кылбагыла. Лa'allakum tuflihun, мүмкүн силер ийгиликке жетерсиңер. Ийгиликке жетесиңер, дүйнөдө дагы, ахиретте да ийгиликке жетесиңер. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям берекелүү өзүнүн улуу хадистеринде айтат: "Рибату яумин фи сабилилlah хайру минад дунья ва ма фиха." Алланын жолунда бир эле күн сакчылык кылып, бир эле күн кайтарып, бир эле күн коргоп тура турган болсо, дүйнөнүн ичинде канча байлык болсо ушунун баарынан жакшыраак. Бул бир күн. Bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat: "Ribatu yawmin ve leyletin fi sabilillah." Mınaki Allah'ın yolunda bir gün bir tün şunday sakçılık kılıp, mamleketni korup, dinin korup durgan bolsa, bularga bul hayrun min şehri siyamin ve qiyami. Bir ay oroza tutup, bir ay tünü boyu uxtabay namaz okugandan jakşıraak deydi. Peygamberimiz bir hadiste aytat tuğan, oşol hadistin ulandısında. Egerde bul adam şu çegarаны korup, dünyadan ötüp kete turgan bolsa, kıyamat günge çeyin kılgan jakşı amal жазыла берет, bunu toktoboyt deydi. Jana bunu fitnanın, mындайча айтканда kabırdın fitnasından Allah Taala'm saktayt deydi. Her birimiz ertebe geç kabırga barabыз. Kança köp yaşabaylı, barыбыз dünyadan kaytabыз. Bırak kabırdın fitnası var, kabırdın surağı var, kabırdın korkunçlusu var. Allah'ın yolundaki mınaki çegaraçılarga
кабырдын фитнасынан сак болгонго чоң убада бар. Демек бул жөнөкөй иш эмес экен. Улуу иш экен. Улуу ишти таза ниет менен кылыш керек. Таза ихлас менен кылыш керек. Чын жүрөктөн кылыш керек. Улуу иш жөнөкөй иш эмес. Ушунча улуу соопторду жөн эле бу дүйнөдө жакшы ат калуу итак эле, тамак аш итак эле. Бирок Алла субхана ва тааланын алдында түбөлүктүү намыбыз калсын. Түбөлүктүү Алла субхана ва таала ушу соопторду берсин, ушу даражага буга сөзсүз ниет туура болуш керек. Ниетибиз туура болсун. Ниетибиз калыс Алланын ыраазычылыгы болгон учурда ушундай улуу соопторду Алла таалам берет экен. Bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, iki göz, aga dozoktun otu tiybeyt. Birösü Allah'dan korkup gözüne jaş çıkargan, ikinci göz uktavay çegarаны kaytargan deydi. Siz buna hadiske mani verip koyunuz. Uktavay oşol yerde tündesi uşul çegarаны kaytarıp durgan adam uktavay karap durup. Uşul elimiz esen aman uktasa eken, men açıqa bolsam da elim tok bolsa eken, men üşüsem da oşolor жылуу жерде жатса eken, men uşu turganım, şu elimdin ibadatı beypildik menen amandыкta ötkörse eken, orozosun karmayыбы, Kur'an'ın okuyubu, zikirin çalabı, uy bölösü menen oynoyubu, uy bölösü menen jakşı jaşayыбы, tınçlıktабы, bunun bardığını karagız kanday ulu soğup alat bu. Çegarada turgan adam, uktavay turgan adam, bekerinen ele dozoktun otu aram degen jok. Peygamberimiz buga aytıyor, bu jönököy söz emes bu. Allah'ın tarafından gelgen, жүрөгүнө salıngan sözdü Peygamberimizin tilinden çıkıp atkan ulu söz. Demek turganlar, mına çegarada turganlar, postto turganlar, tünü oşolca turganlar, siz uşu sezim menen turunuz. Men alhamdulillah mınaki Allah bana mümkünçülük bergen eken, uşu tünü kaytarıp turganga, uşunu alhamdulillah emi jakşı zikir menen, jakşı pikir menen, Kur'an oku menen, jakşı oy menen, jakşı tilek menen, uşunca sooptordu alganga Allah Taala bana nasip kılsın degen ümit menen, egerde tura turgan bolsa çegarada, mına anday gözgö dozoktun otu aram dep atat. Dozoktun otu aram deyt. Agayın musulman bir turganlar, uşul çegarachılары sizlerge soop mınanday, Kırgızistan'ın içinde, biz özümüzün mamleketimiz için söyleyelim. Kırgızistan'ın içinde kança meçit var. Kança meçit var. Oşoda kança cuma namazı okulup atat. Kança 5 vakt namaz okulup atat. Makul bu, kança davatga çıkıp atışat. Kança medreselerde sabak berilip atat. Kança medreselerde Kur'an okulup atat. Kança medreselerde zikir kılınıp atat. Peygamberimize salavat aytılınıp atat. Uşlar amandыкta bari turup acıga varıp kelip atışat. Umraga varıp kelip atışat. Çet mamleketke davatga çıkıp kelip atışat. Oşulardın arasında mına uşul bizde Kırgızstan'ın içinde kança Ramazan ayı gelse bardığı oroza tutup elhamdülillah uşunun bardığını soğuğuna sizler toluk 100% şerikteşsizler. Jönököy emes, sizlerge Allah Taalam söz uşun soğum. Ne üçün? Sizler egerde bolbosoңуздар, mamleket aman bolboso, mamleket tınç bolboso, bu soğuplar kayaktan bolot ele. Şoň üçin oşolorga ibadat kılganга mümkünçülük tüsüp bergenlerge mına Allah Taalam kança soğup beret. İbadatga mümkünçülük tüsüp bergenlerge. Bu jönököy emes. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde giret. Man mata duna malihi fa huwa şehid. Kim özünün baylığını saktap, özünün jeke baylığını saktap öle turgan bolsa şehit degen. Misali düşman, karakçı baylığını alam dep atat. Baylığыңды бербейм dep atasın. Bu menin mülküm. Meniki dep. Uşundaydan bolup ketti, ajal gelip kaldı, ölüp kaldı. Bu şehit deydi. Özünün baylığını kutkarış üçün, özünün baylığını saktaş üçün ölgön adam şehit bolup atsa 7 milyondun baylığın saktaş üçün egerde can bere turgan bolsa bul kanday daraja. Bir nerseni jakşı düşünüş gerek, musulman balası katары. Musulman balası katары. Çegarada turganlar, soğuşkanlar, erte ölüp, korkoktor, üyünde jatkandar geç ölüp, bunday emes. Bu tuğra emes işenim. Her bir adam Allah'ın buyruğu menen, vakit saati gelgende, üyünde olavu, göçöde olavu, bayınsada olavu, hırda olavu, biyde olavu, çegarada olavu öte öret. Birok baktulu adam kim? Baktulu adam kızmatta olğonu, oşo da can bergeni Allah'ın razıçılığı üçün.
Болбосо эмне көрбөй атабызбы азыр? 1 жашарда эле, 5 жашарда эле, 10 жашарда эле, 20 жашарда эле кайерде көз жумбай. Ошон үчүн Халид ибн Валид разияллаху анху ушундай батыр болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Алланын кылычы деген наам берген. Сайфулла, Алланын кылычы, Алланын кылычы. Жөнөкөй нишандын кылычы эмес. Ошо Халид, аты Халид. Атасынын аты Валид. Халид разияллаху анху айтат: "Туган, коркоктуктан өмүр узарбайт. Батырлыктан өмүр кыскарбайт. Батырлыктан өмүр кыскарбайт. Коркоктуктан өмүр узарбайт" деген. Ошондуктан жараткан Алла Таала бардык мусулман биздин жүрөгүбүзгө батырлык берсин, Алладан сурайлы. Алладан сурайлы бул тилекти. Жараткан Алла субханаху ва таала канча ырыскы берсе, канча жашоо берсе, ошончо адам ырыскысын жейт, ошончо адам жашайт. Бирок кеп татыктуу, кеп таза, пакиза жашоону өткөргөндө. Ошон үчүн алхамдулилlah мына чегарадагы ошол жерде кызмат өтөп аткандардын ушундай улуу даражалары динибизде белгиленген. Аллахым Кур'ан-ы Каримде айтып коюп атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистерде айтып атат. Бул дегени алхамдулилlah бул өтө баасы бар. Албетте тургандар, ошо чегарада тургандар, ал 5 убакыт намазында бул бизге күч бере турган, дух бере турган, бизди Алла менен байланыштыра турган, бизге акыл бере турган, арам нерседен сактай турган, арам ойдон сактай турган, бизди тарбия кылып тазалай турган, Алла менен байланыштыра турган, жүрөгүбүздү нурлап, кабырыбызды нурлап, ахиретибизди нурлай турган Алланын улуу фарызы. Ошон үчүн иншалла бирок коруп турганда экинчи адам Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабалары менен бирге согуш учурунда дагы намаз таштаган эмес. Барып келип намаз окуп турган. Бир тобу намаз окуйт имам менен. Бир рекет окугандан кийин имам окуй берет, экинчи тобу барып туруп границаны карап турат. Бул окуп бүткөндөн кийин бул барып алысы келип туруп бунусу окуп турат. Бир рекет. Мынаны караңыз, ошол учурда дагы границаны да таштабай, намазды да таштабай. Мына азаматтар. Границаны таштап кетип калган жок, бардыгы эле намаз окуп алып эле бул жак таштап кетип. Ал акылдуулук эмес ал. Ошондой эле мен мунун кокушун коруп отура берейли деп туруп, аркадан намаз окубай коюп, Алланын фарзын таштап коюп, бул дагы акылдуулук эмес. Акылдуулук мына. Мүмкүнчү болбосо өлүп бирок сразу Алла Тааладан жардам сурап, Алладан күч сурап, Алла Тааладан коргонуу, сактоону сурап, Алла субханаху ва таалага таянып, ишибиздин бардыгын Аллага таштайлы, Алла оңунан чыгарат. Канча жашасак дагы көппү, азбы айырмасы жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан сураган, адамдардын эң жакшысы ким дегенде, эң жакшысы ким? Көп жашаган, жакшы амалдарды кылган. Адамдардын эң жаманы ким дегенде, көп жашаган, жаман амалдарды кылган. Демек, көп жашаган, аз жашаганда маселе эмес экен. Саз жашаганда маселе экен. Таза жашап, демек жакшы амалда экен. Жакшы амал не? Тилибизден жалган сөз чыкпасын. Өзгөчө өз ара ынтымак ушу Алла Тааланын жардамы түшкөнгө себеп. Ядулла алал жамаа. Алланын жардамы жамаат менен. Жамаат ким деп айтат? Жамаат бардыгынын ниети бир, бардыгынын пикири бир, бардыгынын максаты бир. Мына ушунун атын жамаат дейт. Ошон үчүн иншалла башчыларыбызга, мен отряд башчы болобу, офицерлерибизге кандай гана болсун, ислам дини тартиптин үйрөткөн дин. Ислам дини баш ийгенди үйрөткөн дин. Баш ийүүдө, тартипте дайыма ийгилик, дайыма береке, дайыма сактык болуп келген. Өзгөчө анан кийин баягы мына орустардан калган түшүнүк, дедовщина деген исламда жок турган. Ал арам нерсе ал. Исламда кандай? Исламдын угуп алыңыз, исламдын баалуулугу кандай? Исламдын чакырыгы фастабикул хайрат, жакшылыкта жарышкыла. Чыныгы күч сунашта жарышкыла. Бири-бириңерди кордобогула. Бири-бириңердин аркаңан жаман сөз сүйлөбөгүлө. Бири-бириңерди жаман көз менен карабагыла. Көрө албастык кылбагыла. Куну ихван Алла. Куну ихван. Бир туган болула, бир туган болула.
Куну ибадаллахи ихвана. Пайғамбарымыз айтады, Алланың бір туған құлдары болғыла дейді. Бір-біріңерге алхамдулилля жақсылық қалаған, бір-бірінің сөзін көтере алған, бір-бірінің сөзін түшінген. Күшті алсызға райым қылсын. Сізге Алла Тағалам күш берді. Бірақ онша алсызды ұруш үшін емес, аны қордош үшін емес, үстінен масқаралаш үшін емес. Сізге Алла Субханаху ва Тағала мансап берді, жетекшілік берді. Зұлымды қылыш үшін берген емес. Бардығына әділеттілік болуш үшін. Әділеттілікте бардығын адамдың жүрегі тыныштанады. Әділеттілік шешім менің жашауыма қарсы болса дағы мен жүрегім рахаттанады. Бұға разы болады. Әділетсіздік бұл болмайды. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, ай, үй бүлеңде қанша балаң бар? 5 балаң болса, 5-інің ортасында әділетті бол дейді. Үй бүлөлүктө, турмушта әділеттілікке бани берген, баға берген ислам дини. Пайғамбар айтады, 5 балаң, жөзі 1-2 қызың, 3 балаң бар, ошолорго әділетті бол. Өзіңнің балдарыңға деп қалағандай қылғанға дағы болмайды. Бұл баланы көбірек жақсы көріп, бұны кішіне мындайрақ қылып қойып, бұны дайыма сапарға алып шығады, бұны алып шықпайды, бұға қымбат балу киім алып береді, бұға мындай қылып қойып, болмайды. Бардығын әділетті. Бардығына балдарға, ушыл өзіңден беліңден шыққан балдарға, қон алдыңдағы балдарға, ушыға әділеттілікке бұйырған ислам дini. Шончон өзі қантиолан әкейін бізде бұйырылбай қылбасын башқа іштерде. Шончон иншалла біз өз ара, мынал жерден алхамдулилля, башы үйчілерге дағы, башқарушыларға дағы исламдың әдеби бар, бұйрығы бар, чақырығы бар. Қанткенде біз алхамдулилля Аллахның алдында сүйкімді болауыз. Аллахның алдында, Алла Тағаланың алдында даражалы болауыз. Аллахым разы бол, дүниеде, ақиретте бақтылы болады қачан? Қачан жетекші әділетті болса. Қачан башы үйчі толық башы исе. Башы үйчі толық башы исе, самуан ва таатан, уқтық башы идікті. Уқтық башы идікті. Бұнаке. Біздің диніміз қанысы нәрсені үйретеді. Ортауызда қандай болатында? Бұл дере тең, менде бұл бар өзде сержант жөсі чоқ әле бір службада. Туған, бұл жерде достық бұл. Жаратқан Алла Субхана ва Тағала ерген, егерде ақиретті ойлап жашасақ, біз бірімізге райымды болып жашаймыз. Ақиретті ойлап жашасақ, біз бірімізге зұлымды қылбаймыз, бірімізді қордабаймыз, бірімізді масқарлабаймыз, бірімізді жұмшабаймыз. Әркім өзі функциональный милдеті бар. Ошоны атқарады. Алхамдулилля, бұл адам ашықшасын атқарбайды. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ашықша қыла албаған нәрсені мойнына жүктегенден тыю салған. İnsanға емес, айвандарға. Bir жолы Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Мединаның сыртына шықса, bir бақтың жанынан өтіп баратса, арызданып илеп атады. Пайғамбарымыз жануарлардың арызданғанындағы ұқчу. Адамдардың арызданғанын ұқпай қалып па бізше? Пайғамбарымыз жануарлардың арызданғанын ұқчу. Пайғамбарымыз барды дағы оша баққа кірді. Баққа кіріп, мына мойын құлағы бар ғой, құлақтың түбіне мында сылап, өзі мойнына мындайына сылағанда илебай қалды. Илеп атқан ле илеп атқан ле пайғамбарымызға арызданып атқан еле. Пайғамбарымыз айтты, мына кімдікі деді. Bir жігіт айтты, менікі, о Алланың елшісі деп. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, бұл айтып атады. Маңа азырақ чөп, азырақ жем, азырақ су береді да, көбірек іш қылдырады деді. Қараңыз. Пайғамбарымыз айтты, андай қылбағын деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям тыйы салып атады. Андай зұлымды қылбағын да жануарға зұлымды қылбағын. Азырақ тамағын беріп, азырақ ақысын беріп, көбірек қызмат алғанға сен ақың жоқ деп. Қараңызшы. Адамдарға келе тұрған болсақ сіз не дейсіз? Әрбір адамдың ақысы, әрбір адамдың қызматы bağlanış керек. Әрбір адамдың қызматы, әрбір адамдың ақысы беріліш керек. Толығы менен. Мына, ошыны жетекші. Ал эми біз болса, ортауызы болса, ынтымағыз қараңыз. Жаратқан Алла Субханаху ва Тағала «Иннамал муъминуна ихва, фа аслиху байна ахавайкум, ваттақулла лааллакум турхамун». Имандылардың бардығы бір туған. Имандылардың бардығы бір туған. Егерде қандайдыр бір шайтандап келетте тұрған болса, шайтан аралап, ұшы екі мұсылмандың ортасын бір жар салып атқан болса, фа аслиху байна ахавайкум. Bir туғанның ардың ортасын біріктіріп қойғыла.
Eldeштирип койгула. Бул аял менен күйөөсү болобу? Же атасы менен баласы болобу? Же эки солдаттын ортосунда болобу? Же эки офицердин ортосунда болобу? Же эки айылбы? Же эки уру, же эки улутпу? Же эки мамлекетпи? Айырмасы жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бүткүл ааламга рахмат болуп келген. Бүткүл ааламга тазалыкты үйрөтүп, адилеттүүлүктү үйрөтүп, бир туугандыкты үйрөтүп, пайгамбарыбыз жеке адамдан тартып 8 миллиард бүткүл ааламга адамга чейин бардыгын бактылуулугун ойлоп койгон. Бардыгын жолун ойлоп койгон. Мынакей туугандар, ошон үчүн Алла Таала айтып атат, имандуулар бардыгы бир тууган. Эми өз ара кокс ылдыйда болуп кетсе, болуп калат булчу. Кээде офицер менен солдаттын ортосунда болуп калат. Кээде солдаттардын ортосунда, кээде офицерлердин ортосунда болуп калат. Кээде бул жерде алхамдулилlah мынакей Алла Таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Мына азыр сиздердин алхамдулилlah жетекчилериңиздер тааныштырып көрсөтүп берди. Мурда кандай үйдө жашайт элек, азыр кандай үйлөр туруп калды. Алланын чоң неаматы. Бул деген мамлекет алхамдулилlah көңүл буруп, маани берип, сиздерди барктап, мээнетиңиздерди барктап, айлык жагынан болсун, турак жай жагынан болсун, башка жагынан болсун, көңүл буруп атат экен. Алхамдулилlah, Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Жетекчилерибизге рахмат. Жетекчилерибизге рахмат. Эми ушун үчүн кээде ылдый өдө болуп кеткен учурда аны узартпай, сразу бир мусулман экинчи мусулманга пайгамбарыбыз айткан, кичине капалашып жүргөн болсо 3 күнгө чейин андан ашык арам деген. Андан кийин сүйлөшпөй коюу, саламдашпай коюу, чай ичишпей коюу арам болуп калат туугандар. Өзгөчө ишин алхамдулилlah биз коем шаарда ар ким менен жүрөбүз тиякта, сиздер солдаттар түшүнөбүз. Жылдап, айлап бири-бириңиздер менен чогуу жүрөсүздөр. Бири-бирин кылыгы, бири-бирин пейили, бири-бирин жакпай калышы мүмкүн. Мындай болот. Адам баласы болгондон кийин экөөбүз бир канча бир 5 ай жүрсөк, менин кемчилдигимди көрө баштайсыз. Сиздин кемчилдигиңизди мен көрө баштайм. Ошондан анан келишпестик болуп, жок тууган. Пайгамбарыбыз айтып аткан караңыз, 3 күнгө чейин ылдыйда болду. Ага эне. Сизден улуу болсо, агам деп кучактап коюңуз. Сизден кичүү болсо, иним деп кучактап коюңуз. Аны узарткан кереги жок. Ал шайтанга мүмкүнчүлүк бермеңиз. Зачем шайтанга үлүш бересиз? Зачем шайтанга ошондогу? Бул бардыгычы текеберлик, шайтан напсидан болот. Сен кыйынсың, ана келип саламдашыш керек. Ана биринчи кечирим сураш керек. Анан мен көрөм, ойлонуп көрөм, болобу болбойбу? Жок. Бул шайтандын сөзү, шайтандын планы. Аны бир чаап, сиз өзүңүз кичпейилдикке кадам таштап коюңуз. Ман тавада лилла рафаулла. Ким Алла үчүн кичпейилдик тандаса, Алла анын даражасын көтөрөт деген. Ошон үчүн өз ара алхамдулилlah нары бери бош жүргөндө, бекер сөз эмес, пайдасыз сөздөн эмес, биз пайдалуу тилибизди зикирге үйрөтөлү. Чек арада турсак дагы, үй бүлөбүз менен болсок дагы, кызматта болсок дагы, бош убактар бар. Тил эми сөз сүйлөш керек. Каалайсыңбы, каалабайсыңбы, тилдин иши сүйлө. Бирок ушуну анан көрөк, биз жүрөгүбүздү нурлай турган, кабырыбызды нурлай турган, жүрөгүбүзгө тынчтык алып келе турган, бейпилдик орното турган Алланын зикри менен алек кылайлы тилди. Алла Кур'анда айтат: "Ала би зикриллахи татмаиннул кулуб." Кабардар, кулак салып угуп койгула. Алланын зикиринде гана жүрөктөр тынчтанат. Алланын зикиринде гана жүрөктөр бейпилденет. Алланын зикиринде гана жүрөктөр рахаттанат. Эгерде биздин Алланын зикири болсо жүрөктө, жүрөгүбүз тынч, аман. Согуш учурунда болсун, оору учурунда болсун, адам ооруп атат. Же болсо кичине семейный проблема, же болбосо кандай гана чек аранын проблемасы болбосун. Алланын зикири буга дары. Алланын зикири кыжалатчылыкты кетире турган, кайгыны кетире турган, чочуганды кетире турган, коркконду кетире турган, жин шайтандарды кетире турган, душманды сүрүн чаба турган. Алланын зикиринен өткөн күчтүү нерсе жок. Ошон үчүн Алланын зикирин бекем кармайлы. Тилибиз Алланын зикиринде. La ilahe illallah. Afdalı zikir la ilahe illallah. Ve afdalı dua elhamdülillah. Peygamberimiz ne deydi? Zikirlerden en abzeli la ilahe illallah. Dualardan en abzeli elhamdülillah. Bundan başka subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Peygamberimiz aytadi, kim uşunu aytsa beşöөнү. Allah aytат eкен: "Aslama abdi vastaslama." Menin kulum manga baş iydi, manga özün толук tapşırdı dep Allah uşunçalık razı bolot eken. Karaçı mına men kulum. Bolboso Allah Taalam gözdü özü bergen, kulakты özü bergen,
жүрөктү өзü берген, акылды өзü берген, жараткан Алла Тааланыкы бул бардыгы. 100 жыл мурда ушул жерде мына көздөр жок эле, мына кулактар жок эле, мына пут колдор жок эле, мына күч жок эле, мына жүрөктөр жок эле, мына өпкө боор жок эле. 100 жыл мурда Алла Субханаху ва Таала не дейт? Биз силерди кор суудан жаратып койдук. Эненин ичинде бир оң ак тургузуп койдук. Бир мөөнөттөн тургузгандан кийин анан Алла Субханаху ва Таала бул жака алып чыкты. Силер эч нерсени билбейт элеңер. Атаңар ким болот? Апаңар ким болот? Улутуңар ким болот? Урууңар ким болот? Өңүңөр ким болот? Даже сен уулсуңбу, кызсыңбы деле билбейт элең. Алланы тааны. Алла бир тамчы суудан саңа сүрөт берди, өң берди, көз берди, кулак берди, өпкө боор берди. Жашоону берип, чырайлуу кылып сени жаратып, тургузуп койду. Эненин ичине келип тургузуп койду саңа. Барып саңа тиш чыгарды. Барып белиңдин омурткаңды бекемдеди. Барып акылыңды толуктады. Бар Алла Субханаху ва Тааланын нематы. Инна лиллах ва инна илайхи раджиун. Биз Аллага таандыкпыз, барыбыз, Аллага кайтып барабыз. Албетте качан барабыз, Алла чечет. Ал кыжалат боло турган учур эмес. Мен качан дүйнөдөн кетем деген бул вопрос эмес. Бул чечилген вопрос. Мен кандай кетем? Мына мени маселем. Мен 70 жыл жашайын, татыктуу жашайын. 70 жыл бирөөгө жамандык каалабай, бирөөгө жамандык кылбай, өзгөчө үй бүлө бала чакам, өзгөчө менди, өзүмдү чөйрөмдөгү чогуу жашап аткандар менен ушуларга мен жамандык кылбайын, арам ойлобойн, ушуларга бир жамандык кылып койбойн деп. Буларга менин пайдам жетсин, пайдам жетпесе зыяным жетпесин. Мен булардын көңүлүн көтөрөйүн, көңүлүн көтөрө албасам кыжалат кылбайын, буларды мен мактайын, мактай албасам жамандабайын. Мына исламдын принципи, мына мусулмандын үлүшү, мына мусулмандын даражасы, мына мусулмандын ийгилиги. Агайын мусулман бир туугандар, мына ошон үчүн чек арада болобузбу, үйдө болобузбу, даярдыкта болобузбу, кайсы учурда болбойлу? Тилибизде Алланын зикри, жүрөгүбүздө Алланын шүгүрү, денебиз болсо алхамдулилlah. Пайгамбарыбыз айткан, күчтүү мусулман алсыз мусулманга караганда Алланын алдында жакшыраак, сүйкүмдүүрөөк деген. Al-mu'minul qawi khayrun wa ahab ila Allah min al-mu'min az-zaif. Караңыз, пайгамбарыбыздын сөзү, күчтүү мусулман, алсыз мусулманга караганда Алланын алдында жакшыраак экен, сүйкүмдүүрөөк экен. Кайсы күчтүү десе, дене жагынан дагы күчтүү, руханият жагынан дагы күчтүү. Төлкө дене жагы эле эмес, дух жагынан дагы, руханият жагынан дагы, жүрөгүнүн руханиятын актыгы, пейли мүнөзү, кулк мүнөзү, ибадаты, мына ушул жактан дагы күч. Биринчи күчтүү өзү ушуда. Ошон үчүн иншалла дененин дагы күчтүүлүгү керек, дененин дагы сакчылыгы керек, руханияты. Себептен инсан эки нерседен турат. Сиз ойлобоңуз только мен көтөрүп жүргөн мына денем бар окшойт деп. Жок, инсанда дене дагы, рух дагы экөө тең бар. Эгерде рух чыгып кетсе, болду, дененин эчкимге деле кереги жок. Дененин баасы качан рух болсо ошон үчүн баа. Болбосо жок туугандар, анын баасы эч кандай жок. Ошон үчүн негизи руханиятты ойлойлу, жаныбызды ойлойлу. Жан баалуу, ошон үчүн көзгө көрүнбөйт. Акыл баалуу, ошон үчүн көзгө көрүнбөйт. Ахирет баалуу, ошон үчүн көзгө көрүнбөйт. Кээде мына атеисттердин сөзү, көзгө көрүнгөн нерсеге ишенебиз, калган ишенбейбиз. Бана көрдүңбү, бул бар, мынаны көрдүңбү, бул бар, тигини көрдүңбү, бул бар, Алланы көрдүңбү, жок, ошон үчүн жок деп, мындай адамдарды айныткан учурлар болгон. Атак мындай чын-чынына келгенде, акылга салганда, баалуу нерселер акылга көрүнбөйт, көзгө көрүнбөйт дейсиз. Сиздин биздин акылыбыз бар. Менин акылым көрүп атасызбы? Каяктан көрөсүз? Мен рухуму көрүп атасызбы? Жок. Рух болбосо ушул жака келбейт элем. Мен жан дүйнө жаным болбосо силерге келбейт элем. Сиздер бул жерге топтолбойт элеңиздер. Биз баарыбызды алып келген мына. Ошон үчүн инсан мендин жаны менен руху эненин ичинде 121 күнү биригет. Бул боюнча кыска токтоп айта кетейин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: адам баласы жаралганда караңыз. Эненин ичинде 40 күн бир тамчы суу турат. Өзгөргөнбөй. Андан кийин 40 күн канга айланат. Андан кийин 40 күн чайнала турган этке айланат. 120 күн болгондо 21 күнү буга жан үйлөнөт да, жан салынат. Ошол жерде 4 нерсе жазылат. Ажалы жазылат. Ажал деген бу дүйнөдөн качан кетет. Дүйнөгө келе элек, эненин ичинен чыга элек. 4 ай болду. 121 күнү эмнеси жазылып атат? Ажалу.
Gelelek dünyadan kaçan keteti жазылып қалды. Амалы жазылып атат. Askerlik kılavu, moldaçılık kılavu, soda kılavu, badışa olavu, kim bolot. Amalı anıkı жазылған. Andan keyin tuğan ırıskısı жазылған. Anda ele gıcalat bolup, bir tuğanlar bir tuğan mendar sottaşıp, jer talaşıp, tigine talaşıp. Жоқ tuğan, bir alım aytkan eken, Allah'a şükür, men ırıskımdı, balam dağı, ayalım dağı jey alыбайт. Manga çeçilgen ırıskı Allah bergen özüm gana jeyim. Başka koşuna, başka partnerler, başka biznesmenler kayaktan jesin sizin ırıskınızdı. Sizin ırıskınızdı hiç kim ala albayt. Allah bergen ırıskını hiç kim tarta albayt. Siz beypil olunuz. Bul jönde siz gıcalat boluğun. Allah жазған ırıskı sizge sözsüz gelet. Sözsüz sizge buyurat. Buyurvagan nerse al sizge жазылған emес. Ağa gıcalat boluğun siz ağa. Şimdi ne de otat? Birincisi acali жазылып atat. Amalı жазылып atat. Irıskısı жазылып atat. Baktulu baktısızlığı жазылып atat. Baktulu baktısızlığı. Oşul emeğinin içinden çıkıp atkanda denemenen can eko bir olup gelip sınoo dünyaya gelip atabız. Uşu uçur gelet sınoo dünya kaçan baştalat? Sınoonun startı balagаттан baştalat. Finish. Pütör uçuru kaysı adamdın denesinden can çıkkanda oşol vakta tuğanlar jaşoo baktılуу je baktısızlıktan rezultatı çıkar. Deneden can çıkkanda. Dene can ölböy. Dene çirip ketet. Bura kayra Allah Taala anı kanday jaratsan Kur'an-ı Kerim'de aytat. Mına barmağыңызды қараңыз. Отпечатка бар го. 8 milyard adamdaki 8 milyard türlü. Uşuğa çeyin kança trilyard gelip ketти. Birösünükü biröge okşoboyt. Jaratkan Allah ant içip aytıp koygan buga. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytıp koygan. Allah kıyamet günü uşu sizlerden отпечаткаң аргандай olsa kuddu boşonday kılıp tiriltebиз deyт. Da bul. Adamdık hazır uçurda gözden отпечатка alat hazırçı. Gebir mamleketlerge barsaňızlar qarap koy bu ýaqa deyt. Tak. Gözden отпечатка. Bir göz 8 milyardga okşoboyt eken. Menin gözüm 8 milyard gözge okşoboy. 8 milyarddyky maňa okşoboy. Allah'ın kudretini qarаңыз. Bolboso atanın belindeki bir tamçı sudan Allah'ın kudretini qarаңыз. Kanday degen çeksiz Allah Taala nematty berip koydu. Gözü bolaw, kulagı bolaw. Kanday degen keremet. Oşon üçin Allah'a şükür kılıp Allah'ını estep jaşaýly, ahiretni unutpay jaşaýly, ahiretni dayardanıp jaşaýly, kançasız her bir günübüzdü bağlap jaşaýly. Geçegi gündün probleması bugünkü gündün baktıluluğun buzbasın. Geçegi öttü, getdi, gömdüңüz. Bugün alhamdulillah oşon üçin aytat jaşоо 3 gün. Geçe, bugün erten. Ertenki bizge malum emes, büdömük. Oşonduktan biz ertenkisini Allah'a taştaýbız. Bugünküsini alhamdulillah jakşı kılaylı. Bugün jakşı söz söyleyli, jakşı iş kılaylı, jakşı oylaylı, jakşı niyetlerdi kılaylı. Bugün oňolaylı, bugün münözübüzde oňdoýly, bugün tilibizde oňdoýly, bugün jüregibizde oňdoýly, bugün namazybızda oňdoýly, bugün oýubuzda oňdoýly. Bugün alhamdulillah başı ýegenibizde kanday gana bolbosun, oňdoy turganga bugün, oňala turganga bugün, kuwançda bugün, süýünçülük bugün baktyluluğuňuz bugün turgan. Siz hiç kaçan deme bolboň, düşbeň. Allah Taala bardyk işiňizdi bitiret, bardyk jalatçyňyzy bitiret. İşiňizdi Allah'a tapşyryň. Allah subhanahu wa taala bitirmey goýboýt. Bizdi eneden daha göwrak jakşı göret Allah Taala. Eneden daha göwrak jakşı göret Allah Taala. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytgan bir jol mындай bolup kaldı. Ayşe enemiz bir tilemçi gelgende iki balanı götürüp geldiler, bir kurma verdi. Al iki kurma verdi. Birini özü iki balasına bölüp berdi dağı, ikincisi kursak açkalı özü oğzuna saldı. Baldar eken de enenin oğzunu qarap kaldı. Ene uşunçalık rayımdı bolat eken, bir gana dünyada ene gana uşunçalık rayımdı bolat eken, şu balam yaşasın men ölsem öle vereyim deytken de. Ata anday kıla albayt. Bırak ene kılat eken şunu için. Ene açığa olsa da ata özünükün jep koyuşu mümkünken, bırak ene özünükün jebey baldarga beret deyt da. Oşo özünükün jebey oğzundan çıkarıp, oşo kurbanı ikiye bölüp, iki balası da berdi deyt. Ayşe enemiz bunu görüp turganda, uşunçalık ene boruker bolat eken dep, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelgenden keyin aytıp berip atpay uşu okuyanıçı. Peygamberimiz aytdı. Ene uşu balaga kança borukerligin gördün go dedi. Allah bundan dağı boruker dedi, qaraçı. Allah Taala bundan dağı rayımdı eken. Şun üçin tuğandar, jaratkan Allah Taalany musulmanlar köp jakşı görüp vallazina amanu ashaddu hubban lillah. İman keltirgenler Allah'ını köp jakşı görüşet deyt.
Ошон агай мусулман бир туугандар, иншалла мен сөзүмдү жыйынтыктап айта турган болсом, биринчиден Алла Таалага шүгүр кылайлы. Телибизде Алла Тааланын зикири болсун, жүрөгүбүздө Алла Тааланын шүгүрү болсун. Каниет эң чоң байлык. Каниет эң чоң байлык. Сиз ойлогоңуз, байлык дегенче мына нерселердин, буюмдардын, долларлардын, алтындардын, үйлөрдүн, заводдор, фабрикалары көп. Ал бай эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып койгон, ким бай, кимдин жүрөгү бай, ошол бай деген. Буюм нерселери көп, ал бай эмес. Кембагал ким? Ким жүрөгү кембагал, жүрөгү ач. Жүрөгү ач көз. Байлыкка тойбогон, ошол кембагал, миллиардер болсо да кембагал экен да алчы. Ошон үчүн жүрөктү байыртайлы. Кудай кааласа, иншалла, Алла Таалам канча нерсе болсо ошону жейбиз, ичебиз. Ал жөнүндө иншалла кыжалат болбойлу. Куранда Алла Таала айтып койгон: "Ва ма мин даббатин илля алаллахи ризкуха." Жерде кыбыр эткен жандыктын бардыгынын рызкысы Алла Тааланын жоопкерчилигинде. Кыбыр эткен ошо чымындын дагы, кумурсканын дагы, жылаандын дагы, чаяндын дагы рызкысын Алла Таала берет. Сиздин биздин рызкыбызды унутуп калган жок. Биз оң адал жолу менен кадам таштайлы. Ошон үчүн иншалла тилибизде дайыма зикир, тилибизде дайыма зикир, жакшы сөз гана болсун. Бирибизге иншалла кичине анча-мынча өткөндү кечирип коюп, пайгамбарыбыз айтат: "Ман кана ю'мин биллахи вал яумил ахир, фальякул хайран ау лияскут, ау лиясмут." Ким Алла ахиретке иман келтирсе, сүйлөсө жакшы сөз сүйлөсүн, болбосо унчукпай койсун. Бүгүн өтө чоң проблема бардыгыбызда. Кайсы мекеме болбосун, тил да. Тил проблема. Кайсы мекеме болбосун. Чегараны колобу, үй-бүлөнүкү болобу, саясаттык болобу, соданы кол, кайсы мекеме болбосун. Тил. Тилден өткөн биз башыбызга бала алып келе турган нерсе жок. Тилден өткөн бүткүл ааламга зыян кылган нерсе жок. Ушу бир тил менен канча миллион адамдын каны төгүлгөн. Bir söz menen. Ошон үчүн тилдин маданиятын пайгамбарыбыз алып келди. Тилдин адебин пайгамбарыбыз алып келди. Үй бүлөнү сактайм десе, тилиңди сакта. Мамлекетти сактайм десе, тилиңди сакта. Достугуңду сактайм десе, тилиңди сакта. Бир туугандыкты сактайм десе, тилиңди сакта. Тилди сакта, бардыгы сак болот деп. Ойлонуп сүйлө. Пайгамбарыбыз айтты: "Ким Аллага, ахиретке иман келтирсе, жакшы сөз сүйлөсүн, тилинен жакшы сөз гана чыгарсын. Тилди контроль кыл тилди. Жакшы сөз сүйлө, болбойбу? Тарт тилди, унчукпай чыгарбайлы кой дейт. Калган Алла Таалага таштадым деп кой. Аллага койдум деп кой. Болду кой. Мен жаман сөз сүйлөбөйм. Жок. Жаман сөз сүйлөбөйм деп. Ошон үчүн иншалла тилди биз контроль кылсак, кантип? Зикир менен, жакшы сөз менен, тилибиз алхамдулилла пайдалуу нерсе менен билимибизди күчөйтөйлү. Alhamdulillah, bilimdi bardı qoğum, geleceği keng. Бұл жерде билим деп айтканымдан, туғандар мейлі, дини болсын, дүниенің билими болсын. Әркім өзінің, alhamdulillah, әдестігін жақшы біліш керек. Ошол жерде мықтылық, соғыштындағы өзінің әдейі бар, өзінің илими бар. Чегара қорында өзінің илими бар. Қай жерде қандай тұрыш керек, эмне кылыш керек, қайсы учурда қайсы нерсени кылбаш керек. Бұлар өте жақшы білесіздер. Ушунун бардык жагынан alhamdulillah, даже айтып бекер айткан эмес, чымчыксыз сойса да касапчысыз сойсун дегендей, ар бир нерсенин өзүнүн илими бар. Тамак бышыргандын дагы, кийим тиккендин дагы, машина айдагандын дагы, самолет айдагандын дагы, ок аткандын дагы, октон сактангандын дагы бардыгынын өзүнүн илими бар. Ошон үчүн иншалла бир дүнүйө илимин алганча, дини илимди унутуп калбайлы. Кабырдагы суроо бериле турган илимди унутуп калбайлы. Ахиретте суроо бериле турган илимди унутуп калбайлы. 8 суроо бар. 3-өө кабырда, 5-өө ахиретте. Унутуп калбайлы. Ушуну алганча жүрөйлү. Сизге зыян бербейт, пайдасы тиет. Кабырда 3 суроо ушу. Робуң ким? Динин кайсы? Пайгамбарың ким? Робум Аллах, диним Ислам, пайгамбарым Мухаммад алейхиссалам. Ахиретте 5-өө кайсы? Алла айтат, мен сага жашоо бердим, кайда өткөрдүң дейт. Ушуга даярданайлы. Алланын суроосу бар, жараткандын суроосу бар, бүткүл ааламдын кожоюнунун суроосу бар, ааламдын ээси, ааламдын тарбиялачусу, жүргүзүүчүсү, көзөмөлдөчүсү, жараткан Алла. Асманды сиз жараткан жоксуз, айды күндү сиз жараткан жоксуз. Мен сиз жараткан жокпузмун. Буну Алла жараткан, Алланыкы. Аба сиздики эмес, меники эмес, Алланыкы. Суу сиздики, меники эмес, Алланыкы.
Алла жараткан ошо өмүр берип аткан Алла күн сайын жаңыдан өмүр берет. Күн сайын жаңыдан денсаулык берет. Күн сайын жаңыдан акыл берет. Күн сайын жаңыдан жүрөктү соктурат. Күн сайын жаңыдан канды айлантырат. Күн сайын жаңыдан Алла немат жаңылантырат. Күн сайын жаңыдан Алла өкүмдөрдү да жаңылап турат тугандар. Ошон үчүн Алла субханаху ва таала сурайт бизден. Суралбай койбойт. Акыл бердиби? Сөзсүз суракка даярданыңыз. Кимге акыл бербесе, акылы жок болсо, акылын алып койсо, алардан сурак жок. Алардан сурак жок. Акыл бердиби? Сөзсүз сурак. Эркек болсун, аял болсун, башчы болсун, кул болсун, бий болсун, айырмасы жок. Сөзсүз сурайт Алла таала. Эмнеден сурайт? Мен сага жашоо бердим. Алла канча жашоо берди? Бирөөгө 70 жыл, бирөөгө 80 жыл, бирөөгө 60 жыл. Пайгамбарыбыз айткан, мен үммөтүмдүн өмүрү 60 мен 70-тин ортосунда көпчүлүгү. Аз экен 80-90га чыккандар, азыраак экен 40-50-20да өлүп калгандар. Бирок орточосу 60-70-тин ортосунда. Ушул өмүр боюнча Алла сурайт. Ушул өмүрдү кайда өткөрдүң деген суроо. Биз даярданайлы. Экинчиси жаштыкты кайда өткөрдүң дейт. Жаштыкты мына өзгөчө өмүрдүн бир бөлүгү болгондо да эң маанилүү бөлүгү. Ошон үчүн буга маани берип туруп жаштыкты өзүнчө суроо койгон. Үчүнчүсү кайдан акча таптың дейт. Кайдан таптың дейт. Кайдан таап бала чакаңы бактың? Кайдан таптың? Кайдан таап машина айдап атасың? Үй салып атасың жана башка. Акча кайдан таптың? Төртүнчүсү тапкан акчаңы кайда сарптадың? Арамга сарптаган жоксуңбу? Алланын ыраазычылыгына, өзүңдүн кажетиңе пайдалуу сарптадыңбы же кандай? Бешинчиси билген билимиңе канча амал кылдың деген сурак. 8 суроо болду тугандар. Кабырда 3-өө, кыяматта 5-өө. Ушуга ар бирибизден сурак болот. Мына ушуга иншалла даярданып жашасак, иншалла дүйнөдөгү биздики Гүлстан, дүйнөдөгү Алла субханаху ва таала бейиш кылып коет. Ахиретибиздагы түбөлүктү иншалла бейишин Алла таалам орун берет. Жараткан Алла таалам кабыл кылсын. Демек иншалла ынтымагыбызды бекемдейли, күчүбүздү бекемдейли, илимибизди бекемдейли, жүрөктүүлүгүбүздү бекемдейли, чыдамкайлыгыбызды бекемдейли. Кандай мойнубузга жүктөлгөн милдеттер болсо ошону өтөгөнгө ат души чын жүрөктөн, ихластуулук менен ошону жакшы сапаттар менен аткарганга аракет кылайлы. Ошол эле кезде өзүбүздүн жетекчилерибизге кандай мисалы мен отрядтын жетекчиси болобу, взводдун жетекчиси болобу, жоса кандай дагы өзү ротанын жетекчиси, кандай гана жетекчи болбосун, менен чоңбу, все, баш ийгенди үйрөнөйлү. Баш ийгенди, моюн сунганды болгондо да жакшы көрүп, айткан буйругун так аткарганга жакшы көрүп, жөнөкөй эмес. Эптеп бир болот мажбур, аргасыздан кылуу, жок, бир болот жакшы көрүп аткаруу. Бул чоң нерсе да. Экинчиден иншалла ошо жетекчилер дагы башкалардын ортосунда адилеттүү карап, бардыгына тең карап, өзүнүн канча мүмкүнчүлүгү бар, ошончолук гана ага жумушту жүктөп, мына нерсесин карайлы тугандар. Үчүнчүдөн иншалла Алла Тааладан дайыма зикир дуа кылып, батырлыкты сурайлы, эл жүрөктүктү сурайлы, амандыкты сурайлы, тынчтыкка жетпейт. Ушу мынаны чегара аралуудагы мейли ушул жерде мисал Өзбекстан болсун, Тажикстан болсун, Кыргызстан болсун, Казакстан болсун, Орто Азия болсун, өзүбүз бир эл, бир халкпыз, бирибизге дуа кылып, ушу амандыкта, тынчтыкта бизге бирөөнүн 1 метр жери кереги жок. Бирок ошол эле кезде 1 метр жерди да бербейбиз. Мынакей мусулман адам кандай? Бирөөнүкүн албайт, өзүнүкүн бербейт. Өзүнүкүн бере турган болсо ошон үчүн жан берсе, шейит болот деп атат мынакей. Мусулман адамдыкы мынакей. Ошон үчүн иншалла алхамдулилла жараткан Алла Тааладан мындай нерселерди жакшы сурап, жакшы иншалла намазыбызды бекемдеп, дуа, Кур'ан, жакшы амалдарыбызды бекемдеп, ар жактан иншалла өсөйлү, маданияттан өсөйлү, мүнөздөн өсөйлү, тазалыктан өсөйлү, ынтымактуулуктан өсөйлү. Өсө турган, жарыша турган амалдарыбыз бар. Мына ушул нерселерден жарышайлы, ушул нерселерден өсөйлү. Жараткан Алла субханаху ва таала кабыл кылсын, сиздерге күч кубат берсин. Дагы бир ирет, өтө чоң ыраазычылык. Мына баарыңыздарга, ушул жерде отургандар, баарыңыздарга чоң ыраазычылык. Мынакей чегараны коруп, ушул жерден кызмат өтөп атасыздар. Кудай кааласа, ниет эле кылып коюңуздар. Кылган кызматыңыздар укмуш, кылган кызматыңыздар өтө жогорку, бааланган, Алла разы болгон, пайгамбарыбыз буйрук берген кызматтардан. Бирок буга ниет керек, башында айтып кеткендей, ихлас керек. Жакшы ниет кылыңыз Алланын разычылыгы үчүн. Жакшы ихлас менен, Кудай кааласа иншалла дүйнөңүздөр да кабат, ахирет да кабат. Мына жерде ата-энелер да чакырылган экен. Сиздерге дагы тазим. Сиздерге да алхамдулилла ушу бир балаңыздар ушу кыямат күнгө субханалла сиздерге ушу шафаат кылганга кетти. Бул да Алла Тааланын берген, бул да Алла субханаху ва таала берген даражасы. Буга чейин деле ата мекендик согушта канча кетти. Туура бул иншалла кете турган дүйнө бар нерсе. Бирок ошончо балдардын арасынан мынакей баатыр деп
şehit деп, o'sha Allah'ın жолунда, din üçün, mamleket üçün, jer üçün kurmandık kılgan деп, bulardın bağları kıyamet gününe çeyин жазылды. Kıyamet gününe çeyin bularga soğup barıp tura berет. Kıyamet gününe çeyin bularga soğup barıp tura berет. Kabırdın fitnasından saq. Çoğun daha bir hadiste gelet, ertege kıyamet günü öte çoğun korkunучунан bular saq bolat degen da. Al günü jönököy gün emes. Şonduktan inşallah gelingizler daima ынтымакка, тазалыкка Алла субханала ва таала кабыл кылсын. Дагы бир ирет ушу уюштургандарга да рахмат. Мынакей алхамдулилlah лидер умра группасынын машалла башчысы, жетекчиси, билим инибиз турат. Ушу атайы ушуда мурунтан бери камын жейт эле. Ушуларга иншалла бир жөнөкөйлө барып койбой киши бир чайлашып отурсак, бир колубуздан келген жардамды берсек, материалдык жардамды биз берейли, руханий жардамды сиз бериңиз. Мына ужакка келип туруп иншалла кичине маселелерди кылайлы. Чогуу алхамдулилlah элибиз го, жерибиз го, бир тууганыбыз го. Ушуларды иншалла аз болсо да деп. Эртеле келмек элек. Убакыт сааты аргандай болуп калат экен. Тигинде мындай болуп каткан, кээде мамлекеттик абал, кээде саясий абал, кээде үй бүлөлүк абал дегендей. Бирок учур сааты ушул экен. Ушуга чексиз шүгүрлөр. Сиздерди көргөнүңүзгө мен аябай курсантмын. Сиздер менен зиярат кылып, алхамдулилlah алдыңыздарда турган мен үчүн чоң сыймык, мен үчүн чоң алхамдулилlah шараф бул. Ошондуктан иншалла дагы бир ирет ыраазычылык билдиребиз. Үй бүлөңүздөргө ыраазычылык билдиребиз. Ушу аял бала чакаңыздар сиздер менен алхамдулилlah мейли ушул жерде кызмат өтөсө бизде алар дагы сооптон кем эмес. Кошо айтып коеюн. Алар дагы сооптон кем эмес. Мына аялдарыңыздар дагы ушул жерде иншалла сабырдуулук кылып, алар дагы билет качан кандай болуп кетер. Бирок ошого сабырдуулук кылып алхамдулилlah мындайча айтканда Аллахтын ыраазычылыгына, тагдырына ыраазы болуп жашап аткандыгына бул өтө чоң улуу амал. Жараткан Алла таалам кабыл кылсын. Дагы бир ирет чоң рахмат. Эгерде иншалла да бир суроо болуп калса, ага жооп бергенге да биз дайынбыз. Алла таалам дайыма башыбызды жакшылыкта бир кылсын. Дайыма элибизде Алла таалам ынтымак берсин. Мамлекетибиз өнүгүп, өсүп, көгөрүп, бардык жактан жетиштүү болуп, бардык жактан Алла субханала ва таала өзү жакшылыктарды насип кылып, жамандыктардан сактасын. Кошуна мамлекеттерибизге да бардыгына ушу туура түшүнүк берип, туура чечимдерди кабыл алып, өз ара ынтымактуу бир туугандык менен маселелердин бардыгын чечип, келечекте элибиз алхамдулилlah чек арада жашагандарга бейпилдик менен рахаттанып, алхамдулилlah ибадаттарын кылып, жакшы Аллага шүгүр кылып жашай турганга жеткирсин. Рахмат да бир жоланда. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.